Ассалому алейкум, туугандар! Бул биздин биринчи сабагыбыз. Биринчи сабагыбызда платформадан кантип регистрация өтүү боюнча болмокчу. Мен сиздерге жөнөткөн ссылка менен киресиздер. Киргенден кийин ушундай окошко чыгат. Бул окошкого, бул жерге аккаунтуңуздарды жазасыздар, Google аккаунтуңуздарды же болбосо Яндекс аккаунт, каалаган өзүңүздөрдүн колдонуп жүргөн аккаунтуңуздарды жазасыздар. Мен монтип ар кандай кылып ачып, пример кылып көргөзүп берейин сиздерге. Бул жерге паролду Бишкек 123, ылдый жагына паролду кайталайсыздар. «Я прочитал и принял соглашение» деген жерге галочка коесуздар. «Я не робот» деген капчаны толтурасыздар. Велосипеды, бул жерден ар кандай заданиялар берилет. Велосипеды, машиналарды отметка кылгыла деп чыгат. Бул жерден азыр велосипедди отметка кылгыла дейт. Велосипеддин сүрөттөрүнө галочкаларды коюп чыгабыз. Светофорду белгиле дейт. Светофорду белгилейбиз. Дагы светофор дейт. Дагы светофор. Велосипеды. Все. «Я не робот» деген капчадан өттүк. Энди «Зарегистрироваться» деген кнопканы басабыз. Вот, болду. Регистрациядан өттүк. Энди ушул жерден биз торговля кылабыз. Торговля тууралуу жана ошондой эле балансты толуктоо, кантип торговля кылыш керек, кантип анализ кылыш керек, кийинки урокторубузда болот, кийинки сабактарыбызда. Андыктан каналга жазылып, лайк басып коюуңуздарды өтүнөбүз.